iOS түзмөктөрүнүн колдонуучулары үчүн компаньон мобилдик тиркемесин жүктөп алуунун жана орнотуунун эки жолу бар. Биринчи ыкмасы – рефералдык шилтемесиз жүктөө жана орнотуу. Тиркемени жүктөп алыңыз. Каттоодон өтүңүз. Онлайн-идентификациядан өтүңүз. Автоматтык түрдө бонус алыңыз. Экинчи ыкмасы – жүктөө жана жолдомо шилтемеси менен орнотуу. Тиркемени жүктөп алыңыз. Жөнөтүүчүнүн шилтемеси аркылуу өтүңүз. Каттоодон өтүңүз. Онлайн-идентификациядан өтүңүз. Автоматтык түрдө бонус алыңыз. Компаньон тиркемеси ийгиликтүү орнотулгандан кийин каттоодон өтүшүңүз керек. Маалымат коопсуздугу терезесинде сиз купуялык саясатын окуп чыгышыңыз керек. Жана макул баскычын басыңыз. Авторизация терезечесинде тиркемени байланыштыргыңыз келген телефон номерин киргизиңиз. Андан кийин сиз коопсуз сыр сөздү ойлоп таап, аны ырасташыңыз керек. Катталуудан ийгиликтүү өткөндөн кийин бир жолку кодду камтыган SMS билдирүү келет. Андан соң 4 орундуу пин-код ойлоп табуу жана аны ырастоо зарыл. Компаньон мобилдик тиркемесине кирип жана каттоодон өткөндөн кийин идентификациядан өтүү керек. Паспорттун эки бетин сүрөткө тартуу керек. Система паспорттагы маалыматтарды окуйт жана анкетанын талаачаларын автоматтык түрдө толтурат. Маалыматтар ырасталгандан кийин алдыңкы камера жана видео агымында жүздүн сүрөтүн текшерүү автоматтык түрдө башталат. Анан маалыматтардын аныктыгын тастыктоо керек. Идентификация аяктады. Тиркеме колдонууга даяр. Тиркеменин колдонуучулары үчүн рефералдык программа эки бөлүмдө көрсөтүлөт. Башкы бетте рефералдык акция бөлүмүндө. Башкы беттеги менюда. Акция боюнча алынган бонустарды кайдан көрүүгө болот? Компаньон электрондук капчыгы аркылуу. Эскертмелер баскычы аркылуу. Рефералдык акция бөлүмүндө. Рефералдык шилтемеңизди досторуңуз менен бөлүшүңүз же шилтемени окуу үчүн QR көрсөтүңүз.